АКШнын мамлекеттик департаменти кыргыз бийлигинин адам укуктарын коргоо аракеттери согундаганын айтып чыкты. Тагыраагы АКШ мамлекеттик департаменти 2020-жыл үчүн Кыргызстандагы адам укуктары боюнча жылдык баяндамасын жарыялап, анда бул жылы баяндамада кыргыз өкмөтүнүн адам укуктарын коргоодогу аракеттерин согундоосун баса белгилеген. Ал эми аталган баяндамадагы тынчсыздануусун олуттуу багыттарына төмөнкүлөр кирет. Бириккен улуттар уюмунун бошотуу талабына карабастан, белгилүү саясий туткун Азимжан Аскаровдун өлүмү Кыргыз Республикасынын өлкөдөн чыгарып бербөө милдет темелерине карабастан өзбек журналистинин экстрадицияланышы, чектен чыккан улутчул топтордун жарандык коомго жазыксыз кол салуулары, коопсуздук кызматтары тарабынан жарандык коомду жана маалымат каражаттарын кысымга алуу, коопсуздук кызматтары тарабынан кыйноолордун колдонулгандыгы үчүн жоопкерчиликтин жоктугу. Ал эми жыйынтыгында Америка Кошмо Штаттары Кыргызстанды адам укуктары жөнүндө отчетунда баяндалган окуяларды иликтөөгө жана ушул көйгөйлөрдү чечүү үчүн натыйжалуу чараларды көрүүгө чакыруу өткөн. Ошондой эле буга байланыштуу АКШнын Кыргызстандагы элчиси Дональд Лу жаңы өкмөт терс тенденцияны жоюу үчүн чара көрөт деп үмүттөнөрүн билдирген. Кыргызстан Борбор Азиядагы эң демократиялык өлкө катары белгилүү болгонун көрсөтө турган мезгил келди. Биз Жапаров жетектеген жаңы бийлик адам укуктарын коргоодо жана адам укуктарын тейлегендерди жоопкерчиликке тартууда күч аракеттерин экесе көбөйтүү үчүн жарандык коомду, укук коргоо органдарын, адам укугун коргоочу уюмдарды жана сот тутумун бириктирет деп үмүттөнөбүз. Белгилей кетсек, АКШ мамлекеттик департаментинин адам укуктарынын абалы жөнүндө баяндамалары адам укуктарын жана жумушчулардын укуктарын статусун 200 жакын өлкөдө жана аймакта каттайт.